Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууда, туугандар, ушул тору кашка полторашка бар, Россиядан келген, 1,5 жашар, туугандар. Туяктары өтө опасный экен, курч экен, өтө курч экен. Чү, чү. Мына, сыртка чыгарып эле бастырып көрсөтөлү. Чү. Жаныбар өтө курч экен жылкы. Асанке, бир тайыңыз боюнча биринчи бир маалымат бериңчи, андан кийин көрсөтөлү. Тай Россиядан келгенине бир ай болду. Тай сал азорага, тырмактары кыркылбай элек. Туяктары өзүп кетиптир, э? Туяктары өзүп кеткен. Беш алты жолу миндим, үйрөтүлгөн. Беш алты жолу минилдиби? Минилген. Жаныбар, минилгендей эмес мунуңуз. Чү. Арка жактарын көрсөтөйүн тайын. Туяктары өзүп кетиптир. Муну дагы көбүрөөк миниш керек экен, э? Миниш керек. Чү. Ден соолуктар кандай? Ден соолугу жакшы. Иштери жакшы. Айт, жана көптөн бери тай чыгарбай калдыңыз, сизди да сурагандар хам көп болуп кетти. Ушу үйдө эле багып аттык тайларды. Жакшы. Бою канча бар бунун? Бою 1,50. 1,50. Баасы канча бунун, баасы? Баасы 170 000. 170 000, кеми бар, э? Чү, бою 1,50 экен, 170 000, кеми бар экен, туугандар. Тайдын туягы эле өскөн болбосо, өтө куштай экен. Полторашка да, э? Жазга кунан чыгат. Жазга 2 жаш чыгат экен. Дареги Аксы району, туугандар. Асанкенин номерлерин калтырабыз. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар.